Чагылган. Бул асмандан жерге түшкөндөй көрүнгөн эң күчтүү жарыктын чагылышы. Чагылгандар көбүнчө чагылгандуу жаан жааган мезгилде түшөт. Бул чагылуулар бийик асманда жамгыр жаадырган кара булуттардын арасында пайда болушат. Чагылган биздин үйлөргө келген электр тогу сыяктуу. Булуттун арасында калган суунун бууланган бөлүкчөлөрү, чаңдар, түтүндүн калдыктары бири бири менен биригишет да, электр зарядын пайда кылышат. Мындан чагылган жаралат. Чагылган коркунучтуу, ал адамга тийиши мүмкүн, үйлөрдү өрттөп, машиналарды жарактан чыгарат.